Алыска таанылган кыргыз балы дүйнөлүк рынокта жогору бааланат. Айрыкча менин колумдагы ак балга суроо талап жогору. Быйыл жергиликтүү балчылар Кытайга 400 килограммдан ашык продукция жөнөткөн. Негизи өлкө боюнча 10 000 тоннага чейин бал өндүрүлөт. Кыргыз балы курамында ар кандай өсүмдүктөрдүн ширеси жана экологиялык жактан тазалыгы менен айырмаланат. Анын даарылык касиетине, табитине же өңүнө жараша ар ким каалаган түрүн алса болот. Көпчүлүк сүйүп жеген ак бал эл аралык балчылык конгрессинин жеңүүчүсү болгон. Адистердин айтымында балды сыртка экспорттоо эми гана башталып, жумуштар кызуу жүрүүдө. Наш кыргызский мед завоевал в 2013 году гран-при среди 160 стран мира. Биздин кыргыз бал 2013 жылы дүйнөнүн 160 өлкөсүнүн ичинен баш байгеге ээ болгон. Башкача айтканда биздики экологиялык жактан таза, табигый бал деп табылган. Ошондон бери Кытай биздин продукцияга кызыктар. Кыргызстандын бал өндүрүүчүлөр палатасынын төрагасынын айтымында пандемия кыргыз балын Кытайга эле эмес, башка өлкөлөргө да экспорттоого таасирин тийгизбей койгон жок. Кийин эпитабал жакшыргандан тарта ата мекендик табигый тоо балын кайрадан экспорттоого, продукциянын көлөмүн көбөйтүүгө жана рынокту кеңейтүүгө аракет көрүлүүдө. Биздин мүмкүнчүлүгү аябай чоң. Кытайды айтып кетсек, Кытай өтө чоң рынок өзүнчө. Өзлөрү да чыгарат, бирок биздики деген абабыз таза, жерибиз таза, суу бүт таза болгон үчүн экологически таза продукт деп эсептелип, анан ошол биздин бал жакшы башка мамлекеттерде өтөт. Жыл сайын өлкөдөн Кытайга балдан сырткары азык-түлүк продукциялары, чийки заттар, баалуу металлдар дагы экспортолот. Быйыл Кыргызстандын товарларынын жалпы экспортунун көлөмү 44,6 миллион долларды түздү. 2022 жылдын январь-август айларында Кыргыз Республикасы менен Кытай Эл Аралык Республикасынын ортосунда соода жүгүртүүсү 2616,4 миллион доллар түзүп, башкача айтканда 3,1 эсе көбөйгөн. Негизги экспортолгон товарлар азык-түлүк товарлар жана айыл чарба чийки заттары, анын ичинде бал, тамеки буюмдары, ар кандай жаңгактар, жаңы жана кургатылган жемиштер. Белгилей кетсек, өлкөдө 56 бал өндүрүүчү ишкана бар. Анын 8-и Кытай Эл Республикасынын реестринде катталган. Демек алар коңшу өлкөгө бал азыктарын экспорттоо укугуна ээ. Айжамал Болот кызы, Нуркамиль Асанов, Алатоо 24.